to get your physical feet. Are you saying you ain't taking no shit? It's time to go beat me. Демек, мұшыл талас Абдыразак Улу жана Бекболсун Мамытовтардын ортосундагы кармаш 61 килограммга чейинки мушул салмактагы беттештер. Буга чейин ушул Бекболсун Мамытов тууралуу айта турган болсок, WEF Selection 7 жана WEF Selection 20 турнирлеринде жеңишке жете алган, профессионалдык рингде ушул эки беттеш өткөрүп эки күндө тең жеңишке жеткен Бекболсун Мамытов 24 жашта, боюнун узундугу 167 сантиметр. Ал ушул жаштым спорт клубунда Нурдастан Абдуллаевдин кол астында машыгын өткөрөт. Ал эми Талас Абдыразак уулу тууралуу айта турган болсок, боюнун узундугу 174 сантиметр, 23 жаштагы спортчу буга чейин WEF Amateurs турнирлеринде жеңишке жетип келе алган. Жана тигдаун Бекболсун Мамытовтон. Досунда бар аракеттердин ар бири күч жана кубаттуу соккуларды жолдоду Бекболсун Мамытов. Азамат азыр өзүнүн ушул түз жептерин, свингтерди, кроссторду айтор бардык аракеттерди көргө умтулду Талас Абдыразак уулу. Каршылашын мынтип бурчка такап алгандан кийин ушул кызыл бурчтан чыккан Талас Абдыразаков узун сокку менен кирип барган, бирок андан ары каршылашынын аракеттеринен кутулуп чыгып кетүүгө Бекболсун Мамытов жете алган. Жана Бекболсун Мамытов менимче каршылашынын соккусунан кулаган эмес. Албетте бул жерде ушул каршылашынын соккусунан кулаган жок, болгону Талас Абдыразак уулунан ушул артык өзү качам дегенде гана Бекболсун Мамытов кулап кала алды. Жана спортчулардын аракеттерин көрөбүз. Мына ушундай абал болчу, бирок жок, мындай отурган эмес, жок жок, отурган эмес болчу. Демек калыс мынтип жаткыртып баштап койду. Демек эми калыстын баштаганын биз эч кандай четке кага албайбыз. Жана ар бир аракет, ар бир жолдонгон кубаттуу сокку спортчулардын өзгөчө ийгиликтүү аракеттеринин дагы кабар берет. Жана Талас Абдыразак уулу буга чейин профессионалдык рингде беттешин өткөргөн эмес. Жана Талас Абдыразак уулу кубаттуу соккуларды жолдоону көздөйт. Эки спортчу тең чындыгында ушул буга чейинки 61 килограммга чейинки салмак чемберлигиндеги мушкерлердин жанында өтө бер ушул көзгө толумдуу ынанымдуу беттешти дагы өткөрдү десек болот. Жана Талас Абдыразак уулу үч бурчтукка каршылашын алууга умтулат. Бекболсун Мамытов үч бурчтук ыкмасынан чыгып кетүүгө толугу менен ашыгууда. Жана анын аракеттери эми оңунан чыгабы байкап көрөбүз. Ой-ой-ой, аракеттер бар. Бекболсун Мамытов Талас Абдыразаковтун мынтип байлоосуна чуу алгандан кийин чыгып кетүү үчүн бар күчүн, бар аракетин жумшоду. Жана жок, калыс кантсе дагы беттешти токтотту. Бекболсун Мамытов багынбоону дагы көздөгөн. Демек биз Талас Абдыразак уулун ушул жеңиш менен куттуктайбыз. Чындыгында ушул мыкты жеңишке жете алды, өз аракетин көрдү дагы, мыкты боло алды. Демек ар бир аракет, ар бир жеңишке болгон умтулуулар бул эми ийгиликке дагы алып келсек болот. Биз Талас Абдыразак уулун жеңиши менен куттуктайбыз. Ардактуу мекендештер, кызматыңыздарда мен Бактияр Кыдыралиев болдум. Кайрадан амандашканга чейин деп коштошомун. Баарыңыздарды спортту сүйгөн жана спорт менен машыгууга дагы чакыра кетмекчимин.